Салам, замандаштар! Азыр эле артисттердин историясынан окуп калдым. Белгилүү актер Азиз Мурадилов реанимацияга түшүп калды. Срочно 45 000 доллар керек, кыргыз элим, чогулта алгыла, которо калгыла деген билдирүүлөрдү. Ушул артисттерге кайрылат элем да: эмне үчүн сразу эле элге айтасыңар? Эмне үчүн министрлерге, Минздравка кайрылбайсыңар? Эмне үчүн президентке кайрылбайсыңар? Ушул министрлердин тойлорунда ырдап жүрөсүңөр, тем эле грамоталарды алып жүрөсүңөр, ошолорго кайрылбайсыңарбы? Тезирээк үнүңөр жетет, а элдин үнү жетпей атат вообще. Каяктагы ташкенташтарды, каяктагы сетевой маркетингдерди реклама кыласыңар? Талап кылгыла силер дагы, унчукпайсыңар. Канча деген адамдар муктаж болуп атат ушул Азиз Мурадиловго окшоп, канча деген бейбечара элдер. Эл дагы эмне кылыш керек? Дагы эмнеге ошончо эмгек сиңирген артист эмнеге лөөлүгө окшоп акча чогултуш керек? Эмнеге мамлекет каржылабай?